Саламатсыздар, урматтуу колдонуучулар. Бүгүн кыз кулмай оюну менен ат жабыш оюну айырмасын көрсөтүп беребиз. Ат жабыш оюнунда каалаган оюнчу өзү оюн түзүп ойной алат. Оюн түзүүнү басып, сценарий тандайт. Кыргызча, орусча же болбосо англисче сценарий тандап, түзүү жана ойноо деген басып, кааласа мына код менен досторун чакырып биргеликте жарышса болот. Же болбосо өзү деле мына оюнду баштоо деген басканда өзү жеке ойной алат. Текст бергенде оюн башталат. Ал эми кыз кулмай оюнда түзүүчү өзү ойной албайт. Бул ошол кыз менен жигитке оюн түзүп берүү үчүн гана түзүүчү болуп эсептелет. Бул жерде түзүү басып сценарий тандайт. Мисалы Акил Бирс, күнүмдүк турмуш же болбосо башка орусча сценарий боло турган болсо, бул жерден каалаган сценарий тандайт. Андан кийин түзүү жана ойноо басканда бул жерде код берилет. Ошол код аркылуу кыз менен жигит башка компьютерден өздөрүнүн ноутбугунан же болбосо телефонунан кирип жарышса болот. Түзүүчү адам жөн гана аларды күзөтүп турат. Кандай жарышып жатат, кандай ката кетирип жатат. Жөн гана мындай башка оюнчуларга экөөнүн жарышканды трансляция кылып берет десек болот.